Көрүп жердештер, урматтуу мекендештер, кыргызстандыктар, урматтуу салы Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич. Биз төбөйүн эле ушул жерге бүгүн чогулуп, бийликке кыргыз элине кайрылуу жасап отурабыз. Төбөйүндөн шайланып барган жалгыз мандаттуу округдан шайланып барган Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Бакировду кечээ Бишкек шаардык сотунда мандатынан ажыратуу ошол маселе боюнча чогулуп эл нааразычылыкка чогулду. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, Төмөйүндүктөр Садыр Нургожоевич баштан баштап колдоп, ар бир иштери төмөйүнүн колдоп келди. Мына жакында болуп өткөн Өзбекстан-Кыргызстан чек ара маселеси боюнча дагы ратификация боюнча Өмүрбек Бакиров эл менен сүйлөшкөн учурда эл көпчүлүгү ошол ратификацияны колдоп берүүсүн суранды. Өмүрбек Бакировко дагы ошол жерде мынанын Өзбекстанда баягы келишимде жазып курбай калган каналды куруп берүү боюнча элдерден өтүнүч сураштар түшкөн эле. Өмүрбек Бакиров ошо элдин өтүнүчүн, элдин суранычын бийликке жеткиремин деп ушундай бир басым кысымдарга жолу болтурат деп эсептейбиз. Ошондуктан урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, биз төмөйүн эле силерден суранып кетебиз. Ушул сотторго дагы бир калыс мамиле болсо, ушул жогорку сотто Өмүрбек Бакировдун маселеси калыс өзүнүн күчү менен, чыныгы өзүнүн эмгеги менен добуш алып жогорку кеңешке барган депутаттардын бири. Баарыбыз Өмүрбектин кылган иштерин айтып кеттик. Бул жерде Өмүрбектин кылган иштерин баардыгыбыз жакшы билебиз. Биз бул жерге топтолгонубуздун себеби кечээге чыгарган соттун мыйзамсыз чечимине каршы чыгып отурабыз биз. Бул маселе соттун кайрылган арызды 3 күндүн ичинде караш керек эле. Бул 1 жылдан кийин бул каралып аткан маселе болуп атат да. Биз мыйзамдуулукту талап кылганы чыктык бул жергечи. Бирөөнү мактап, бирөөнү жамандаганы чыкканыбыз жок. Соттор мына ушул эртеңки боло турган мына жогорку сотко бул кайрылабыз деп неме кылышып атат? Ошол жерде жогорку сот туура чечим чыгарышын каалайбыз биз. Туурабы? Ошон үчүн биз мына жогорку Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, ушул төмөйүн эли 20,000 эл жашайт ушул жерде. Сиздерди 97-98% колдогонбуз биз ушул жерде турупчу. Сиздерден суранып кетебиз ушул жогорку сотторго дагы мындай таза туура чечим чыгарышыны. Эч кандай мындай басым болбосо бул жерде эми көрүнүп эле турат. Бул кечээги айтышуудан кийин болгон кысым катары болуп калып атат да. Ошого сиздерден суранабыз, туура бардык маселени туура карап беришиңиздерди суранабыз. Жогорку соттагы мына сотторду адилеттүү болот дедиңиздер эле. Соттордагы адилеттүү чечим чыгарышын каалайбыз биз. Кыланачак. Кыландар. Эмнеки максатка болсо, өмүрөк. Кылган иштерине рубай берди. Tane canı saklasın. Hazır Nur Hoca etkinlığı. Şu kuran işine bereket versin. Daha kalan darına şu nümeneydi. Omurlarla bereket verin olmasın. Yine iki maksat kalmadı. Tevmanlıklar bile maksat kalmadı. Allah. Allah.